Балким кээ бирөөсү билип туруп анан кийин нике кылат. Если им обоим удобно, болбойт. Если и он, и она хочет. Ужасно это? Половой акт болбосо. Сомнения в своем партнере. Аталар безответственный болуп калат да. Саламатсыңар урматтуу көрүүчүлөр, акыркы убакта батыш жактан бизге мындай жаман мода келе баштаптыр. Жаштар никеси жок эле, регистрация жок эле, гражданский брак менен көбү жашап баштаптыр да. Москва шаарын айтпай эле коеюн. Ошондуктан келди элден сурайлы, гражданский брак, никесиз жашоого элдер каршыбы же каршы эмеспи? Кеттик. Никесиз жашоо жана гражданский брак жөнүндө сурайын дедим эле. Оюңуз кандай, каршысызбы же каршы эмеспи? Мен каршы эмесмин, потому что ар кайсы адамдын өзүнүн мнениясы бар. Ар ким балким кээ бирөөсү билип туруп анан кийин нике кылат, кээ бирөөсү текшерип, да. Кээ бирөөлөр болсо шариятка ылайык, как обычно кыргыздардын традициясы менен кылышат. То есть нике кылып анан жашашат. Бирок негизинен экөө тең эле туурабы дейм. Да. Значит, сиз каршы эмессиз, Нейтрально. Нейтрально? Да. А эл эмне дейт деген варианттарчы? Азыр эми андай эмес болуп калган го, негизи. Да. Бизде могул айыл жергелеринде эл эмне дейт деген до сих пор бар, а бирок шаарда жок. Да. Чоң рахмат. Как вы относитесь к гражданскому браку? Вот сейчас в последнее время, да, Запад влияет, мода, и многие уже как бы живут без росписи, да, там, ЗАГСе и так далее, да. Как вы относитесь? Ну, это, с одной стороны, не хорошо и неплохо, да, при этом. Ну, как по мне, лучше жить так не стоит. Так не стоит, да? Не стоит. А вы как относитесь? Я думаю тоже, что не стоит. Я бы сама не жила так. А так мне нейтрально на других людей. Да, вы нейтрально, но вы не... Но я бы не стала так жить. Негизи азыркы заманга байланыштуу ар ким өзү кылган эле жашап калды го дейм. Никесиз бракка деле мен жеке оюм туура эмес го деп ойлойм мен. Туура эмес го деп ойлойм. Насчет гражданского брака, как ваше мнение? В принципе, да. Вы не против, да? Нет. Почему? В принципе, Объясните, пожалуйста. получается, у нас сейчас и заграничных наших гостей много, и наши, получается, граждане тоже им это нравится. Точнее, это заграничные наши гости. Вот, в принципе. Причем тут заграничные гости, я не могу понять. Гражданский брак не только же между собой, получается, строится. Между иностранцами, с иностранцами, да? Да, да. И? Я чисто, мой короткий ответ это нет, я не против. По мне это нормально, да. А что скажут люди, там, родственники и так далее? У нас, наверное, сейчас такой век, то что, в принципе, это не важно мнение людей. Не важно, да? Да. Все. Спасибо большое, до свидания. Суроо мындай да, жанагы регистрация, никеси эчтеке жок эле жашагандарга оюңар кандай ошо боюнча? Мен оюм менен туура эмес. Бул Эмне үчүн? албетте туура эмес көрүнүш, анткени үй бүлө болгондон кийин никеге туруш керек, сөзсүз түрдө ЗАГС алышы керек. Азыр деген көп ошондой эле жашап, балалуу болушат, анан туура эмес да бул. Балалуу болушат же бала кимдики, например. ЗАГСың жок болсо баланы кимге жаздырат? Ошондо көп эле эмелер мамасынын наамында болуп калат. Аталар эми мындай орусча айтканда безответственный болуп калат да. Ошон үчүн ответственность алып, бүт баары закон түрдө болуш керек, никеге да туруш керек, ЗАГСыны да алыш керек. А ошо никесиз жашагандарчы, ал мынтип түшүндүрүшөт да, биз бири-бирибизди тиричиликте текшеребиз депчи. Текшерип, анан брак биздики мындай эмерээк болот депчи, мындай крепкий болот деген. Эми балким азыр ошондой болуп калган, билбейм мен. Анткени ажырашуу көп болот атпайбы? Ошентип түшүндүрөт да аларчы. Эми жашап туруп анан мындай разбежаться теткенде эле своего рода ажырашуу болуп атат да. Менин оюм менен да. Жаңы переходи на O395+ OTV тарифтик планын кошуп алабыз. Күн менен түнгө бөлбөстөн 30 гигабайт интернет. Башка операторлорго кырсыз чалууларга 15 мүнөт. Instagram, WhatsApp жана Telegram үчүн интернет топтом. Жана албетте акысыз OTV мобилдик телевидениясы. Мой О тиркемесинде кошуп алыңыз. Бир жолу дароо 4 жума үчүн төлөйбүз. Кызматтардын толук топтому. Пайдалуу, ыңгайлуу. Переходи на О.
сага керектүү нерселердин баары. Как вы относитесь к гражданскому браку? Браку без штампа? Честно говоря, я отношусь к этому плохо. Плохо? Почему? Можете объяснить? Я считаю, что брак, он должен быть не только как штамп в паспорте, но и в целом люди должны к этому осознанно подходить, не так фиктивно. А сейчас многие говорят, что штамп там, он не нужен, потому что самое главное это чувство, отношения между молодыми, да? А вот как насчет этого вы смотрите? Я думаю, что если человек уже конкретно определился, и ему больше ничего не нужно, то брак обязателен. А если брака все же нет, то, мне кажется, это сомнение в своем партнере. Акыркы убакта мисалы бизде мындай чоң шаарларда, Москвада жаштар мындай никеси жок эле гражданский брак жашап жүрүшөт да. Ошо сиздин оюңуз ошо боюнча? Менин оюм половой акт болбосо дагы чогуу жашап көрүш керек деп ойлойм. Жанында адам жүрсө билесиң да кандай адам, характери кандай. Анан не обязательно половой акт болуш керек. А чогуу жашап анан половой акт болбой деле жашаса болобу чогуу? Болот да. Ошондой барбы негизи? Билбейм, менин оюмча, эгер мен жигитим болгондо ошентип жашамакмын. Тиричиликте жашап көрмөксүз? Тиричиликте кандай ой жүгүртөт? Мисалы, жашоодо деген ар кандай учурлар болот да. Кээде банкрот болуп калышыбыз мүмкүн. Ошол убактарда кандай өзүн кандай көрсөтөт, ошол эле. Ошондо сиз каршы эмессиз эме гражданский брактан, Гражданский бракка каршы эмесмин, эгер половой акт болбосо. Все, чоң рахмат, ийгилик каалайм, чоң рахмат. Ваше отношение к гражданскому браку, как вы относитесь? К гражданскому браку? Да, без регистрации, вот живут же молодежь. Без регистрации. Если хотят, если любят друг друга, почему бы нет? Вы для вас, в принципе, нормально? Да, нормально. Вы не против, да? Нет. А то, что скажут там родственники Нет. и так далее? Нет. То есть регистрация для вас как бы не имеет значения, да? А почему так? Почему? Можете объяснить? Это решение этих, которые живут вместе, да. Решение их собственное. Да. То есть и не нужно, да, печать там, штамп? Да, не нужно. Но если они любят друг друга, почему бы нет? Как вы относитесь к гражданскому браку, а? Можете ответить? Можете ответить? Это ужасно. Ужасно это? Почему? Это же неправильно. Бул биздин менталитетке жатпаган иш да, негизи гражданский бракча. Бул мүмкүн батыш тараптан келген нерсе болгондуктан биздин ошо Орто Азиянын жана мусулман элдердин бул менталитетине жатпаган такыр мындай ыймансыз нерсе да, мындайча айткандачы. Ал эми мындай айтканда ушул гражданский брактын аркылуу бул көптөгөн проблемалар, үй бүлөлүк проблемалар келип чыгып атат. Мисалы атайын кандайдыр бир юридикалык документтер жоктугунан себеби, мисалыча 3-4 балдар катталбай калат, анан 3-4 балалуу болуп эле чыдап кетип калып атат да, анткени эч кандай юридикалык документтери жок. Аны кайра сотко бере турган эмеси да жок да, мындайча айткандачы. Укуктары дагы аз болуп калгандыктан мындай көп балдар менен калып калган аялдар, ушундай балдар менен калып калган эркектер көп болот да, мындайча айткандачы. Бир кыз деген эме деди да, половой акт болбосо мен каршы эмесмин дейт да, мен жашай берем дейт да. Анда ал половой акт болсо кандай? Болбосо. Ал айтат, половой акт болбосо мен гражданский менен жашай берем, гражданский бракта дейт да. Жо, бул болбой турган нерсе эмес да, боло турган нерсе болуп калат да, ал нерсечи по-любому болот. Анткени мүмкүн квартира снимать этип жашасын дейли, мисалычы, экөө жалгыз калды. Алар экөө бири-бири менен сүйлөшүп эле, 10 жыл сүйлөшүп эле, мисалы гражданский брак болсо 10 жыл сүйлөшүп эле жүрө бермек беле. Алар семейный жашоону испытать этип көрөлү деп атпайбы? Семейный жашоо биз ошол нерсе кирет да, мисалычы. Ал нерсеси мындай противоречивый болуп калат да, мындай карама каршы да, өздөрүнүн эмесинечи. Гражданский брак деген бар го, никесиз жашоо, ошо көз карашыңыз кандай? Көз карашым жаман. Эмне үчүн? Гражданский брак нике менен эле жашаган туура го дейм. Мен үчүн үйлөнүп алып эле никесиз жашап чем.
ошо никесиз жашагандар мынтип түшүндүрөт да, биз ошо никесиз гражданский брак менен жашап бири бирибизди текшеребиз дейт да, тиричиликтечи. Анан если баары жакшы болсо, анан эме кылабыз депчи, нике кыйып эметебиз дейт да. Ошого көз карашыңыз кандай? көз карашым жаман. Жок, болбойт. Текшерсе болбойт. Жок, болбойт го дейм менин оюмча. Анан жашап экөө мындай жашап жүрүп анан экөө бири-бирин түшүнбөй калып кайра эки жакка кетет. Андан көрө мындай сүйлөшүп белен нормально жашаса болду Чоң го. рахмат, чоң рахмат. Никесиз гражданский бракка көз карашыңыз кандай? Ну, трудно сказать, это для каждого человека индивидуально. Нейтрально? Ну, нейтрально тоже, да. Нейтрально? Да. Это что значит? Ну, если человек хочет, если им обоим удобно, то, в принципе, почему бы и нет. А если у них нету прям таких прям стереотипов, стандартов, то нужно через нике. Люди скажут там и так далее, вот эти варианты. Ну, я не знаю, зачем думать, что о тебе подумают другие. Ну, мы живем же для себя, и каждый человек забудет не потом. против, да? Нет, не против. Я тоже не против. Мне кажется, сейчас такое время, если и он, и она хочет, ну, в принципе, Если почему им бы и хочется, нет, да. Почему мы должны там переживать, Слушать, да, что заботиться говорят там о мнении других, да. Дополняюсь. Все, спасибо большое, чоң рахмат. До свидания. Достор, өзүңөр көргөндөй эле айрымдар никесиз жашоого макул болсо, айрымдар каршы экен да. Сиз өзүңүздүн оюңуздарды комментарийге жазгыла, биз комментарийлерди окуйбуз, талкуулайбыз, анан чечим кылабыз. Чоң рахмат.